أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. الحديث الثامن، сегизинчи хадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التثاؤب من الشيطان، فإذا تثاوب أحدكم فليردوه ما استطاع. Абу Хурайра радыяллаху анхудан риwаят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: эснөө шайтандан болот, мындайча айтканда, шайтан себеп болот. Эгер силерден бирөө эсней турган болсо, аны кадыр болушунча кайтарсын. Бухари, Муслим. Түшүндүрмө: бул эснөө шайтандан деп шайтанга байланыштырылуусу анын ыраазы болуусуна жана шайтан ошол эснөөнү инсандан каалаарына далалат кылат, анткени шайтан күлөт. Мындан максат бул иш, бул нерсе шайтандын ишинен экен. Башка бир риwаятта шайтан ооздон кирип алат жана башка бир риwаятта шайтан ал адамдын үстүнөн күлөт деп риwаят кылынган. Демек, киши шайтан анын үстүнөн күлүүсүнөн жана анын оозунан кирип алуусунан өзүн коргоосу керек экен. Жана ошондой эле эснөө бул инсандын жалкоолугуна жана дене мүчөлөрү бошоп калганына далалат кылат жана бул нерсе инсандын шахватын козгойт. Ал эми мунун тескериси түчкүрүү кишинин активдүүлүгүнө далалат кылат. Эснөөнү инсан колунан келишинче кайтаруусу керек болот. Кээде инсан эснейт, кээде бул нерсе болуп кетет, токтотуунун мүмкүнчүлүгү жок. Анда оозун колу менен эснегенде тосуп алсын. Бул сүннөткө ылайык келген адептерден болуп саналат. Имам Навави рахимахулла: эснегенде намазда болсун, намаздан сырткары болсун, инсан колун оозуна коюусу мустахаб иштерден деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: чындыгында шайтан ошол эснеген адамдын оозунан кирип кетет деп айткан. Шайтандын кирип кетүүсү чыныгы сүрөттө болот. Анан инсан баласынын канында шайтан жүрөт. Качан инсан Аллахты зикир кылса, шайтан ага үстөм боло албайт. Аллаху алам. Саллаллаху ала Мухаммадин ва алихи ва сахбихи вассалам.